Саламатсыздарбы, урматтуу каналымдын катталуучулары! Сиздер менен мен, Айсулуу Камалова. Адаттагыдай эле мен сиздерге кыргызымдын таланттуу инсандарын тааныштырганды улантмакчымын. Бүгүн сиздер менен тааныштырчу таланттуу агабыз Рыспаев Зикирдин Иметалиевич. Ал Ош облусунун Өзгөн районундагы Төрткөл айыл өкмөтүнө караштуу Шоро-Башат айылында 1982-жылы айдоочунун үй бүлөсүндө жети бир туугандын үчүнчүсү, уулдардын улуусу болуп, 25 февраль бейшемби күнү жарык дүйнөгө келген. Бир уулдун атасы, Москвадагы «Москва кайрыктары» адабий клубунун мүчөсү жана редактору. Учурда Москвада жашап эмгектенет. «Жүрөктөгү жаңырык» ырлар жыйнагынын автору. «Москва кайрыктары» адабий клубунун 2018-жылдын мыкты акыны сынагынын жеңүүчүсү. Өзү тамашалап айтып калгандай, башы бош, бирок жүрөгү бош эмес. Анда эмесе сиздер менен чогуу Зикирдин агабыздын ыр дүйнөсүнө сапар алалы. Бакыттан кечиктирдиң. Түркөйлөрдөн азап чегип дилибиз, түшүнүшпөй бирибизди бирибиз, талкаладык болгон үмүт максатты, түн түшүрдүк кимибизге кимибиз. Бийик турат намыс күчтүү өлүмдөн, бирикпейбиз, кезикпейбиз өмүрдөн. Бир өмүргө ырда жашап каласың, бирок сени чиерим чын көңүлдөн. Аяз күндө өзүңдү кезиктирдим, арбалдым да ай күндөн кечиптирмин. Алоосуна азаптын салып туруп, аттиң мени бакыттан кечиктирдиң. Сизге керемет-оо сүйлөгөн күлгөнүңүз, кермаралдай кериле жүргөнүңүз, арбап мени барасыз акылымдан, атаганат башкача сүйлөмүңүз. Көздөрүңүз башкача көздөрүңүз, көңүлүмдү арбаган сөздөрүңүз, алоолонгон жалынга куйкалабай, ак маралым кыйнабай өзгөрүңүз. Мүнөзүңүз өзгөчө мүнөзүңүз, мекенимдин бир сулуу чүрөгүсүз, мендеги ойлор, сезимдер сизге арналат, мендик болор бекен эх жүрөгүңүз. Ассалому алейкум, урматтуу мекендештер, кадырман калкым. Жалпыңыздарды эртеңки эгемендүүлүк күнүнүн 29 жылдыгы менен куттуктайбыз. Майрамыңыздар кут болсун. Сиздерге жалпы «Москва кайрыктары» адабий клубунун атынан куттуктоо жолдоп Зикирдин Рыспаев. Анда эмесе бир окуп кетейин. Тоодогу өткөн балалык. Тоолор, тоолор, таза абак таңы, топурашып жылкылардын басканы, сагынганда көзгө элестейт апамдын сары майы, бал каймагы, ак наны, сүтү бышып, казанында кайнаган сүтүн тартып, уйсап келип кайрадан айдап келчү музоолорун алыска, апакем ай ал иштерден тайбаган. Таңда туруп агам кетчү кой жайып, тай күлүктү кармап келип мен барып, кууп келип жылкыларды желеге, кулун байлап азоолорун бир чалып, балкымызга чаңкоолорду кандырган, бышкан нанын апам үзүп тандырдан, боркулдаган казанынан эт сузуп, бизге берчү таап келип аркыдан. Айдап келип короолорго кой жатып, ай чыгат да батыш жака күн батып, боз үй ичи үлпүлдөтүп чырагын, биздин жашоо болгон экен бир убакыт. Эске келет, сагынамын, көксөймүн, элестетем, кыялданам, жетпеймин, баарын таштап кетким келет, а бирок байланам да, сагынсам да кетпеймин. Бал каймагын наны менен тең койгон апакемдин ак нанын көп эстеймин. Күз эле күз күнөшү төгүп турган, кез эле кол жатырдын алдындагы көз жашын көлкүлдөтүп төгүп анан. Айтчы, кантип унутайын? Көздөрдөн жаш төгүлдү, көңүл коштоштук ошол кечте жамгыр күйдү. Буркурап токтото албай төгүп жашын, той жагып дедің мага, куруп дедің, каалайм башка жанга. Жазылыптыр кандырга айнаганчы, эй, унут дедим, тагдырга айлаганча, унут дедим. Буркурап токтото албай төгүп жашын, булуттар тең бөлүшүп кайгымун, ооруп жүрөгүмө таң калтырган ошол күн болду кайгымун, ошол.